Кадамжай районунун Айрыбас айылындагы Сары Алтын орто мектебинин окуучулары Өзбекстандын Наманган облусунда өткөн англис тили, менталдык арифметика жана математика боюнча эл аралык олимпиадага катышышкан. Мектептин мугалими Асель Жолчиева билдирди. Бул абройлуу эл аралык олимпиадада кадамжайлык окуучулар чоң ийгиликтерди жаратышты жана Дубай шаарына жолдомо утуп алышты. Ошого удай эле Дубайда өткөн эл аралык олимпиадага катышып, бул жерде да чоң жетишкендиктерди камсыз кылышты. Окуучулардын Дубайда алган тажрыйбасы келечекке умтулуунун жаңы мотивациясы болду.